Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базары YouTube каналыбыздын катталуучулары! Алдыбызда турган мына ушул таза кандуу арабский тай тууралуу ээси толугураак маалымат берип өтсүн. Сатууга коюлуп жатат, байланышка чыгыңыздар. Таза кандуу араб тай байтал, 2020-жылы туулган. Кайманаты Моли. Атасы Максимус Делеп кайманаттагы күлүк. Молинин чоң атасы Дахес кайманаттуу күлүк. 4 жаштан 7 жашка чейин ипподромдо 32 жолу чабылган. Анын ичинен 20 жеңиш, 10 байгелүү орундарга ээ болгон. Жалпы утуштары 714 000 евродон ашат. Анын ичинде Катар эл аралык кубогун, Туркияда Малазгирт Трофи, эки жолу Улуу Британияда өткөн эл аралык ат чабышта, Перс булуңунда 2 жаштагы өспүрүмдөрдүн эки жолку кубогун, Италияда эки жолу жарыштын жеңүүчүсү, эл аралык Катар кубогун жана Катар Дерби кубогунун жеңүүчүсү. 8 жашынан тартып жети старт, алты жеңиш, утуштун суммасы 117 000 евродон ашат. Анын ичинде уткандар: Катар улуттук банкынын кубогу жана Аль Фувейлрат кубогу, ошондой эле Катардагы башка көптөгөн жеңиштер. Жалпысынан 39 старт, анын ичинен 26 жеңиш, 11 акы төлөнүүчү орун жана утуш 832 000 евродон ашкан. Санкт Петербург аукционунда 1 050 000 еврого сатылган. Тайдын энеси Машина кайманаттуу жердебе. Ал Пятигорск ипподромунда үч стартта бир жолу биринчи, үч жолу орун бир жана төртүнчү орундарды алган. Энесинин атасы Нерон аттуу аргымак. Пятигорск ипподромунда 12 старттан алты жолу биринчи жана алты жолу экинчи орунду ээлеген. Анын ичинде 2 жаштагы аттар үчүн Гран Приздин ээси жана Күзгү сыйлык. Ал Европанын эң мыкты ат майдандарынын биринин небереси жана өткөн кылымдын аягындагы элиталык күчөткүч Маганат Латиф линиясы. Бул линиянын өкүлдөрү өзгөчө жарыш сапаттары жана эффективдүүлүгү менен айырмаланат. Тайдын энеси Машинанын энеси Манжета кайманаттуу бээ. Алты жолу Пятигорск ипподромунда чабылып, үч жолу биринчи, эки жолу экинчи жана бир жолу үчүнчү орунду ээледи. Анын ичинде Каринка жана Күз сыйлыгын утуп алган. Азыр тай Эквалайн конзаводдо турат. Сатып алуу үчүн төмөндөгү телефон номерге байланышка чыксаңар, толук маалымат аласыздар: +79 88 34 00 208. Азыркы күндө ушул тай, туугандар, Краснодарда турат. Бишкекке 800 долларга алып келет экен доставкасы. Ал эми тайдын азыркы күндө баасы 270 000 рубль экен, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Байланышып көрүңүздөр, эгер жаккан болсо, класс басыңыздар. Кийинки чыгарылыштарга чейин аман туруңуздар.